Арыбаңыздар кадырман көрүүчүлөрүм. Сиздер менен жумакчу. Көпкө чейин жок болгонум үчүн кечирим сурайм. Бул жолу мен сиздерди чет элдик бир чыгарма менен тааныштырайын деп чечтим. Amazing Digital Circus же кыргызча которсок таң калтырган сценарий цирк. Өтө көңүлдүү, жарык маанай тартуулган, сюжети, графикасы, обон коштоосу сапаттуу. Каармандарычы? Каармандары бул чыгарманын чыныгы, кем байлыгы. Ар бири өзгөчө, харизмалуу, жеке мүнөзгө ээ. Glitch студиясынын азыркы учурда эң белгилүү чыгармасы. Макул анда, баарын төкпөй чечпей баштайлы. Таң калтырган сценарий цирк 2023-жылдын октябрь айында Glitch Production YouTube каналына чыгып, өтө кыска убакта 100 миллион көрүүчүлөр топтоду. Биринчи сериясы азыр 400 миллиондон ашык көрүүчүлөр топтоду жана бул сан көбөйүп баратат. Бул Индия анимациялык проектлеринин арасында чыныгы жардыруу болду. Жаркыраган, түстүү мультсериал дүйнөдөгү адамдардын көңүлүн өзүнө магниттей тартты. Бирок бул чыгарма эмне тууралуу? Бир кыз кандайдыр бир белгисиз күчтөр аркылуу бир компьютердик ааламга маскарапоз кейпинде пайда болот. Кантип жана эмне үчүн келгени өзү да билбейт. Киргенде эле аны кызыл костюмчан, цилиндр тагынган, көздөрү бар, жаак дос болуп, өзүнүн бул дүйнөнүн кожоюну катары тааныштырат. Ал маскарапозго бул дүйнөнүн мыйзамдарын үйрөтөт, башка каармандар менен тааныштырат жана жаңы ысым берет. Таанышып алыңыздар. Помни чыгарманын эң башкы каарманы жана баяндоо көп учурда анын тарабынан жүрөт. Ал бир аз сүрдөп турат. Анысын түшүнсө болот. Ал цирк труппасына эң акыркы кошулду жана толугу менен күнөө элек. Мүмкүн сиздер ал тууралуу ар түрдүү көрөрмандардын чыгармаларын көрсөңүздөр керек. Кейн, сценарист цирктин башчысы жана башкы каармандардын саякаттарынын уюштуруучусу. Ал өзү чыгармада жасалма акыл болуп, башкы каармандардын психикалык ден соолугун сактоо үчүн ар түрдүү оюндар чыгарат. Бирок бул жардам бербей, кайрадан алардын көңүлүн ууртат. Күйөрмандар ага көңүл буруу жетишсиздиги жана гиперактивдүүлүк синдромун байлашат. Джекс, бул чыгарманын телебай тентеги. Ал антроморфтук коен, башкалардын үстүнөн күлүп, көңүл оорутканды жакшы көрөт. Орой каарман. Бирок ички дүйнөсүндө бир сыры бар. Рагата, тигилген куурчак, оптимист жана эмпат. Баары менен сылык жана жакшы мамиледе болгусу келет. Джекстин башкасынан Гэнгл, комедия жана трагедия бет каптары менен лентадан турган каарман, өтө коркок жана сүрдөп жүрөт. Зубл, конструктор каарман. Ал ар түрдүү формаларда курулган жана көп жолу тышкы өзгөрүүлөргө дуушар болот. Мүнөзү бир аз рой. Гэнгл менен жакшы мамиледе. Падышах, шахмат падышасы, эң улуу каарман. Ал бул циркте эң көп убакыт жашаган жана мунун айынан акылынан бир аз тайып калган. Бирок караңгылыкка түшкөндө ал чыныгы акылман болуп чыгат жана каармандардын жан дүйнөсүндөгү коркунучтардан арылууга жардам берет. Күйөрмандар болсо аны Кейндин катары көрүшөт. Себеби 8-бөлүм кечирим сурайт. Спойлер бербей эле койгонум жакшы болот. Сценарий цирк биринчи көз карашта өтө эле ачык, эч кандай маанисиз жана бөбөктөр үчүн жасалган чыгармадай көрүнөт. Каармандар карикатура. Бирок биринчи сериясынан эле өтө коркунучтуу жана терең психологиялык темаларды козгойт. Бул бөлүмдө цирктин бир мүчөсү көлөмсүз, абстрактуу бир желмоозго айланат жана башка каармандарды кууйт. Рогатаны болсо оюнчуктай дубалдарга чаптайт жана бир нерсени чуктурат. А башкы каарманыбыз Помни болсо эч нерсени түшүнбөй өлүп кала жаздады. Бирок Кейн келип баарын куткарды. Желмоозду болсо жер тилөөгө камады. Аягында Помнинин жүзүн караңыздарчы. Бул окуя анын мээсин психологиялык жактан зордук салды. Психологиялык зордуктар жана физикалык жактан зарар берүүлөр болсо ар бир сериядан серияга көбөйөт. Джексти веган кылып салышты. Рогатаны кайнаган майга ташташты. Помнинин жаңы досу Мармелад крокодилди анын көз алдында жок кылышты. Гэнгл болсо дайыма эмоционалдык кризисте. Падышах акылынан мурун эле тайган. Зубулду майда барат бөлөктөргө чачышты. Кыскасы, ар бир серияда ар бир каармандын ички дүйнөсүндө оор жүктү көрөбүз. 7-серияда болсо башка каармандар бул цирктеги качып кетүүгө өтө чоң үмүт болгон. Бирок акыр аягы бул Кейндин дагы бир оюну болуп чыкты. Ушул жерде башка каармандар эмоционалдык жарылуу болот жана алардын баардыгы Кейнди каргашты. Бирок эч нерсени өзгөртө алышпады. Кейн болсо өзүнүн бөлмөсүндө ойлонуп отурду да эмоционалдык тараптан жарылып, өзүнүн сценарист цирктин кудайы катары көрдү. Анын ушул жерде эң кызыгы башталды. Бирок сиздер өзүңүздөр сериалга баш багыңыздар. Мен баардык нерсени сөздөр менен сүрөттөп бере албайм. Кандай ойлойсуздар? Кыргыз тилдүү аудиторияга мындай чыгармалар керекпи? Жыйынтыгында таң калтырган сценарий цирк бул Индия анимациялык студия үчүн туу чокуу деп билем. Цирк жөн эле чыгарма эмес, 21-кылымдын феномени болуп дебесин. А сиздер бул чыгарманын рахатына алат деген ойдомун. Катталыңыздар, бөлүшүңүздөр, лайк жана комментарий калтырыңыздар. Саламатта болуңуздар.